Бишкек шаарында ишкердик жүргүзүү үчүн бардык шарттар түзүлүшү керек. Мындай пикирин шаар башчысы Азиз Суракматов мэриянын жыйынында билдирди. Аталган жыйынга муниципалитетке тиешелүү бардык ишканалардын жана район жетекчилери катышып, 2019 жылдын 1-2 чейрегинде аткарылган иштер жана келечектеги пландарды талкуулашты. Жыйында Бишкек шаарынын экономикалык, экологиялык, техникалык абалы жана өрт коопсуздугу, ошондой эле мыйзамсыз жер тилкелерди сындуу маселелер көтөрүлдү. Кененирээк Сүйүнай Тагаева айтып берет. Бул ирет мэриянын кезектеги жыйынынын күн тартибине Бишкек шаарынын экономикалык абалы, аткарылган иштер, борбордогу коомдук жайлардагы өрт жана техникалык коопсуздук, ошондой эле үстөздөгү жылдын 1-чейрегинде жүргүзүлгөн иш аракеттердин жыйынтыктары менен шаар ичиндеги көп кабаттуу курулуп жаткан имараттарга берилген жер үлүштөрүнүн тартиби жана шарттары сыяктуу жалпы 5 маселе каралды. Белгилүү болгондой, 2019 жылдын 2-чейрегине чейин дээрлик алдыга коюлган бардык иштер аткарылган. Бирок буга карабастан шаар баш башчысы тиешелүү бардык кызматтарга ишкердик жүргүзүү үчүн бардык шарттарды түзүү тапшырмасын берди. Мы должны создавать максимальные условия. Мындан улам ишкер үчүн салыктын пайыздарын азайтуу, инвесторлорду тартууда бир катар мыйзам кодекстерге өзгөртүүлөр кирип жатканын Медербек Алиев билдирди. Жөн гана мыйзамдарга толуктоолорду өзгөртүү киргизип эле чектелип калбастан, күнүмдүк жашообузда сөзсүз түрдө инвесторлар менен, бизнесмендер менен тегерек үстөлдөрдү өткөрүп турабыз. Аларга анкетирование жиберип турабыз. Кандай нерселерди биз мэри оңдогондо силердин жашоо шартыңар жеңилденет. Себеби ар бир мамлекеттик кызматчы өзгөчө мэри да. Менин жеке пикиримди түшүнүшү керек. Биз бизнесмендерге көз карандыбыз. Ал эми өткөн жылы мамлекеттик экотехинспекциясы тарабынан өрт коопсуздугун сактабаган, талапка туура келбеген аттракциондорго, мыйзамсыз иш алып барып жаткан май куючу бекеттерге жалпы 2 миллион сомдон ашык айыппул салынган. 1-январ 2019 жылдан баштап 2021 жылдын 1-январына чейин мораторий кирген частный предпринимательдерди текшерүү боюнча. Ошондуктан ошого байланыштуу биз бир топ иштерди ушул мэрия менен биргеликте, местный власть менен, андан кийин ошол местный госоргандар менен биргеликте, бул жерде милиция, прокуратура, анан райондук акимияттар менен биргеликте чогуу ушундай иш чараларды жүргүзүп атабыз. Ошондой эле иш чаралар АЗС-тер боюнча, автозаправкалар боюнча да жүрүп атат. Себеби бизде АГЗС дейбиз, автогаза заправочный станциялар боюнча жанагы передвижной газ сатып жүрүп атпайбы. Ошолор дагы өтө бүгүн коркунучту туудурган заправкалар болуп жатат. Алар дагы ушу көп адамдар турган жерлерде, базарларда, баягы көчөлөрдө көп кабаттуу үйлөрдүн алдында туруп калышат. Ошолор боюнча дагы көптөгөн иш чараларды жүргүзүп, ошол боюнча бүгүн отчет берилди. Ошондой эле аталган мекеме шаар боюнча 33 экологиялык коопсуздукту сактабаган май куючу бекетти аныктаган. Учурда 8 талапка туура келбеген май куючу бекетте текшерүү иштери жүрүүдө. Жыйынтыгында аталган бардык бекеттерге мыйзамдын чегинде чаралар көрүлөт. Бүгүнкү күндө Бишкек шаарында 98 автозаправочный станция бар, АЗС. Алардын 96 иштеп атат. 96'nın biz mına gördüğünüzde 33'ü bugün şol экологиялык техникалык коопсуздукка туура келбеген 33 АЗС бар экен. Ошо 33'түн биз жөндөн жөн өзүбүз барып текшерибейбиз, билесиздер. Министерство экономикага биз согласование жөнөткөнбүз. Жөнөткөнүбүздө 8'и боюнча азыр уруксат алдык. Бүгүнкү күндө текшерүү жүрүп атат. Ал эми 25'и боюнча дагы повторно биз жөнөтүп атабыз. Алар боюнча дагы келсе, ошол 33 дегендин баарын толук текшерип туруп, андан кийин тиешелүү мыйзамдын чегинде чаралар көрүлөт. Муну менен катар Медетбек Мамедов өлкөдөгү экстремалдуу аттракциондорду диагностикадан өткөрүүгө аккредитациясы бар атайын уюм жок экендигин ачыктайт. Ал билдиргендей, техникалык көзөмөлдөө Россия уруксат берген документи бар жеке ишкерлер жүргүзөт. Функционирует 96. Күндүн жылышы менен Бишкектеги эс алуу жайларындагы аттракциондордун коопсуздугун жана аларды пайдалануудагы коопсуздукка байкоо жүргүздүк. Алардын 80% 30 жылдан бери иштеп жатат. Аттракциондорду пайдалануу тартибинин регламенти, нормативдик укуктуу акт Бишкектин аймагында 2016 жылдан баштап гана иштеп баштаган. Мыйзамга ылайык актынын күчү буга чейинкилерге тиешелүү эмес. По остальным 25 мы повторно дали. Жыйындын алкагында Бишкек шаарынын ичиндеги муниципалитетке карабаган жерлер тууралуу дагы маселе каралды. Да өкмөткө караштуу айыл чарба министрлигине тиешелүү жер тилкелери бар экендиги айтылып, ал жерлер мыйзамсыз түрдө элге берилип жатканын Балбак Түлөбаев айтат. Ал белгилегендей, шаар ичиндеги жер тилкелери мыйзамсыз иш алып барууга же имарат салууга бериле берсе, тиешелүү тармакка арыз аркылуу кайрыларын ачыктады. Мунун
мыйзамсыз түрдө берип атышат. Мунун баары чатак иш. Көрүнгөнү келип каалаганда куруп атат. Бул болбойт да. Шаардын ичиндеги суунун жээгиндеги нерселерге үйлөрдү жеке мындай жеңил конструкциядагыларды курганга уруксат берип атат. Андай болбойт. Биз эртең бир чатак чыкса же эртең бир суу келсе, сел келсе биз ошо сууга арыктарга жана каналдарга киришибиз керек да. Анын баарын биз кантип тазалайбыз эртең? Жыйындын соңунда алдыдагы аткарыла турган иштер жана сунуштар талкууланды. Эскерте кетсек, муниципалитеттин пландалган жыйыны ар дүйшөмбү сайын өткөрүлүп келет. Сүйүнэт Агаева, Бакыт Маматсаев, Пирамида.